Радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы, кутман күн. Кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен микрофондо аты-жөнүм Айжем Аламирова. Алгач жаңылыктардан кыскача анонс. Жаш балдарды уруштуруп жаткан видеодогу адам табылды. Өрүктүн данегинин майын Японияга экспорттоо боюнча келишим түзүлдү. Баткенден дагы 20 бала ысык көлгө эс алууга жөнөп кетти. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. Баткен облустук милициясы 2022 жылдын 28 июнь күнү Фейсбукта жарыяланган аял киши жаш балдарды уруштуруп жаткан видео боюнча түшүндүрмө берди. Маалыматта айтылгандай, 38 жаштагы аял 15 жана 8 жаштагы балдары менен Кадамжай районунун Кожо айылындагы атасынын үйүнө төркүнүнө коноктоп келишкен. Ошол эле үйдө анын турмуштан ажырашкан бир тууган 31 жаштагы сиңдиси, 9 жашар жана 8 жашар кыздары менен жашап жүргөн. Жогорудагы аталган үйдө 2022 жылдын 10 июнь күнү болжол менен саат 17:30 чамасында 8 жаштагы Канат менен 9 жаштагы Мээрим экөө урушуп жаткан видео тартылып алынган. Видеодо байкалып тургандай, 31 жаштагы келин өзүнүн кызына болушуп, атайын уруштуруп жаткан мезгилде Канаттын бир тууганы 15 жаштагы Марат келип, жаш балдарды уруштуруп жаткан 31 жаштагы эжесин уруп салгандыгы байкалган. Бул окуя боюнча 28 июнь күнү жаш балдарды уруштуруп 31 жаштагы аял жана анын 2 кызы суралып, соттук медициналык экспертиза дайындалды. Ал эми 38 жаштагы аял өзүнүн 15 жаштагы жана 8 жаштагы уулдары менен өздөрү жашаган Ош облусунун Алай районуна кетип калгандыгы аныкталды. Азыркы учурда бул материал боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатат. Өрүктүн данегинин майын Японияга экспорттоо боюнча келишим түзүлдү. Буга чейин Баткен райондук администрациясы Бириккен Улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы менен 4 тараптуу келишимге кол койгон. Анда Баткен районунун Карабак айыл аймагында Алыштан органик айыл чарба кооперативи өрүктүн данегинен май чыгаруучу цех ачары маалым болгон. Келишимдин негизинде Япон өлкөсү каржылап, бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы цехке керектүү болгон шаймандар менен камсыздаган. Ошондой эле турмуш шарты болгон 300гө жакын жаранды өрүктү кургатуу, кайра иштетүү жана башка ушул сыяктуу окуудан өткөрүшүп, алардын ар бирин бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы акчалай камсыздап берген. Андан сырткары органикалык айыл чарба департаменти 500 фермерди органикага окуткан. Окууга Баткен районунун 7 айылынан 500 фермер тандалып алынып, аларды атайын адистер окуудан өткөрүшкөн. Алдыда Алышыдан органик айыл чарба кооперативи өрүктүн майын чыгарып, талап боюнча Японияга экспорт кылмак. Бул багытта инвесторлор менен район акими Учкунбек Жоробаев жолугушту. Белгилей кетсек, Баткен районунун акими Учкунбек Жоробаев Алыштан органик айыл чарба кооперативинин логистикалык борборунун курулуш иштерине райондук өнүктүрүү фондунан каражат карап берүү тапшырмасын берген деп айтылат Баткен районунун басма сөз кызматы берген маалыматта. Баткенден дагы 20 бала ысык көлгө эс алууга жөнөп кетти. Балдар дагы эс алгысы келет аттуу жайкы эс алуу долбоорунун алкагында Баткен районунун аймагындагы 20 бала ысык көл облусуна эс алууга жөнөп кетишти. Алар ата-энесинен ажыраган, чек ара окуясында каза болгон жарандардын жана жабыркаган үй бүлөлөрдүн балдары. Эс алуу Элим барсыңбы кайрымдуулук фонду тарабынан уюштурулду. Бул тууралуу Баткен районунун басма сөз кызматы билдирди. Сурамжылоонун жыйынтыгы менен кыргызстандыктардын 85% өлкө туура нукта өнүгүп жатат деп эсептейт. Эл аралык республикалык институттун Кыргызстандагы аналитикалык изилдөө борбору өлкө жарандарынын арасында сурамжылоо жүргүзгөн. Аталган борбордун изилдөөлөрүнө ылайык кыргызстандыктардын басымдуу бөлүгү өлкөнүн өнүгүү багыты боюнча өсүп жатканын көрсөтүп, экономиканын төмөндөшүнө жана өлкөдөгү коррупциянын өсүшүнө тынчсызданат. Ошондой эле кыргызстандыктардын 34% өлкө башчы Садыр Жапаровго ишенерин билдирген. Андан кийин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке 18%, Ыйман Нуру партиясынын лидери Нуржигит Кадырбековго 8% ишенет. Саясатчылардын катарында ошондой эле Рулан Кокулов, Жанар Акаев, Өмүрбек Текебаев, Дастан Бекешев бар. Ал эми өлкө туура нукта өнүгүп жатабы деген суроо берилгенде жарандардын 85% туура нукта экендигин билдирген. Сурамжылоого 18 жаштан жогору 1500 кыргызстандык катышкан.
Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.